Жаңжалды 10 маселе боюнча түзүлгөн депутаттык комиссия өз ишин жыйынтыктап бүгүн жогорку кеңеште отчет берди. 2010 жылы апрель айында болгон мародерчулук, былтыркы жылы интернет тарифтердин 3 эсе кымбаттап кетиши, улутташтырылган ишканаларга байланыштуу көптөгөн суроолор депутаттарда ар кыл пикирлерди жаратып, кызуу талаш тартыштар болду. Комиссиянын жыйынтыгы менен өткөн жылы интернет тарифтери 3 эсе жогорулап, 30 долларга көтөрүлүшү боюнча иликтөө жүргүзүлүп, күнөөлүү тараптар аныкталган. Комиссиянын тенагы боюнча ба көтөрүлүшүнө негизги күнөөлү деп биз телекомдун жетекчилигин таанадык. Себеби август айынын аягында телекомго 2 казак провайдерлерден сунуш келет. Ошо 30 долларлык тарифти карап көрсөңөр деп. Ал жерде эч кандай ультиматив карабасаңар биз силерди өчүрүп салабыз, трафик бербей коебуз деген сөз болган эмес. Интернет тарифтерине байланыштуу чыр чатак чыккандан кийин деле Кыргыз Телеком ишканасынын жетекчилиги бир топко чейин арзан баага түшүрүүгө каршылык көрсөтүп келген, дейт Анвар Артыков. Эми бул боюнча териштирүү органдары керектүү тыянак чыгарышы керек экен. Айрым депутаттардын айтымында бул иште коррупциялык аракеттерге барган башка мекеме жетекчилери да болгон. Интернет кымбаттаган боюнча биз Министерство транспорта и связидан связи отдельно бөлүп чыгып, ушул жакта өзүнчө жетекчилик болсун. Арзандаса дагы, бирок скорость арзандады деп элдер нааразы болуп атат. Себеби бул келишим бир жылга түзүлүп калган. Эгер аны односторонний порядке Кыргызстан тараптан бузуп атса, миллион доллар кайра штраф төлөмөк деген. Жыйындын жүрүшүндө депутаттык комиссиянын чыгарган тыянагына ичи чыкпаган парламентарийлер арбын болду. Сиздердин корундуңуздарды мен карап чыгып, анан токтомду да карап чыктым. Бардыгы бир беттүү болуп калыптыр. Бул эң негизи бул баягы интернет боюнча. Берде телекомдун чоңун алып атасыздар. Шашембиевке жоопкерчилик кароо сунушталсын деп атасыздар. Себеп эмнеде? Себеп комиссия мүчөлөрү жоопкерлиги карап көрсүн, ал деле ошону жетекчиси деген ойду айтып коштурушкан. Ал эми Мегаком компаниясына байланыштуу маселени депутаттык комиссия иликтеп, бирок аягына чыга алган эмес. Ушул жерде азыр 6 миллиарддан ашуун акча свободный асатта турат. Биз сунуш кылып атабыз, ошол 6 миллиардды өкмөт векселге алмаштырып, кийин мамлекет доходуна өзүнө алып алсын деп атабыз. Андан сырткары дагы 6 миллиарддан ашуун акча баягы инвестиционный акча болуп атат. Ал акчанын да негизинен азыркы бүгүнкү чечимдердин негизинде биз ошону киргизип атабыз токтомго, анын дагы мамлекет өзүнүн доходун алыш керек. Ошондо ири болбосо ошол 6 миллиардды Мегакомдун өзүнө берип, жабдууларын жаңылатып аны жакшы иштетсе болот. Акыры көптөгөн талаш тартыштардан соң эл өкүлдөрү бүгүн депутаттык комиссиянын отчетун гана угуп, ал эми тиешелүү токтом кабыл алынуу кийинки аптага калтырышты. Нурзада Сыдыкбекова, Александр Симонов, НТС.